Kitajlı soldatlar cihat otat pozisyonu. Коомдук коопсуздукту камсыздоо үчүн Баткен облусунун ички иштер башкармалыгынын өздүк курамы күчөтүлгөн тартипте кызматын өтөөдө. Бул тууралуу ИИМден билдирет. Андан сырткары Баткен ОИБдин кызматкерлери жергиликтүү тургундарды коопсуз жайга көчүрүүгө жардам берип, аларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүүдө. Белгилей кетсек, кыргыз-тажик чек арасындагы кырдаалга байланыштуу облустук штаб түзүлүп, жергиликтүүлөр коопсуз жайга чыгарылууда. Чек арадагы абал Баткен облусунун башчысы Абдикарим Алимбаевдин көзөмөлүндө.